Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу достор жана Кореядагы биздин жердештер. Менден суранган көпчүлүк сиздердин комментарияңыздардын арасында кыргыздар, жалпы эле мусулман бир туугандар, Кореяда жүргөндөр нан жок болсо, тамак аш жок болсо, ал жакта кандай тамак жейсиңер деген суроолор болду эле. Ошолорго мен жооп катары видео тартып коеюн туура көрдүм. Мына көрдүңүздөр, алдыңыздарда көрүп турган бул мындай бир комнаталуу курулган гостиница иретиндеги турак жай. Ошонун биринчи этажында жайгашкан биздин ошол кыргыз бир тууганыбыздын «Достук» деген ашканасын сиздерге тартып көргөзүүнү туура көрдүк. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, мунун биринчи этажында жайгашкан. Азыр мен сиздерге кирип, сиздерге кеңирээк маалымат бермекчимин бул туурасында. Мына бисмилла дегенде эле бул жагына келгенде, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, «Достук» деген ашкана. Шашлык, манты, аш, лагман жана башка ушундай жареный тамактарына күбө болосуздар. Мында мен сразу эле мен сиздерге бул тандыр самса жабылат бул жакта. Мен ошо тандыр самсаны дагы сиздерге көрсөтүп кетейин дагы, андан кийин ашканага кирели. Ассаламу алейкум, кандайдасыздар? Самса пыштыбы? Мына, кудай кааласа, бисмилла деп мына самсаны үзүп атат. Мына ана көрүп атасыздар, ичи толо самса. Обед учуру. Азыр биздин бир туугандар ушул жерден келип, ушул ашканадан каалаган тамактарын заказ кылып жеп кетишет. Негизи канча жылдан бери самса жаап иштейсиз, Мадамин ака? Менге бир 15 жыл болду. 15 жылдан бери самса жабасыз. Колуңузга береке. Красноярскийде иштеп жүрдүм. Енді азыр мына Кореяда рызкыбыз болсо деген экен берлерде. Иншалла. Мына Красноярскийде самса жаап жүрдүңүз ошол жакта дагы. Красноярскийден самса жаап жүрдүм. Алла ыраазы болсун. Негизи бир самсага канча камыр, канча эт кошулат ушул азыр сиздин жаап аткан самсаңызга? 125 грамм фарш таяр мына. Таяр фарштан 125 грамм. О, 75, 175 грамм. 175 грамм. Камыр 125 грамм. Ошо 300 грамм болот экен да? 300 грамм самса. Бир самсанын баасы бул жерде 3000 Кореянын акчасына. Биздин Кыргызстандын пулуна которгондо 170 сом, 180 сом акча болот бир самса. Эки самсага бир адам сонун болуп тоёсуң. Мына кадимкидей эле бизде Кыргызстанда, Ошто, Бишкекте жана башка жакта жабылгандай эле самса аябай ширин. Биз өзүбүз даамын тартып көрдүк, көрүп атасыздар. Бул жагын көңүлүңүздөрдү бул жактагы тандырга бура турган болсок, бул жакта навай нан жабылат, кадимки эле нан. Азыр бул нанды жабыш элек. Бул жагында мына неме камыры даяр болууда. Нандарды мен сиздерге мында көрсөтө кетейин. Мындай эле кадимкидей эле биздин навай нандар, ушундай нандар менен биз тамак жеп жүрөбүз. Биз эч кандай баягы күрүч жеп эле нан жебей калган жерибиз жок. Бул жерде биздин бир туугандар ошо менен камсыз кылууда. Мына көрүп атасыздар, бул жагында жабылуу пакетке салынып койгон, баардыгы даяр. Бул жерде айта кетчү нерсе, мына бул бир нандын баасы вонго, корейский акчага 2000 сом. Мына достор, сиздерге мен мына нандарды жакыныраактан жакшыраак көрсөтүүнү туура көрдүк. Мына көрүп атасыздар, кадимки эле биздин Кыргызстанда жабылган навай нандар. Мунун граммы канча болду экен? 600 граммдан. Бир нандын баасы корейский акчага 2000 сом. 2000 чанон, 2 чанон, бул жерде чанон дейт. Биздин кыргыз сомуна где-то бир 120 сом, 115 сом акча болот. Көрдүңүздөр, бул нандар бүгүн эле жабылган. Экинчи тандыры бул жакта даяр болуп атат. Экинчи тандырга жапканы кечиндеси калбаган. Мына Мадамин акам самсаларды үзүп даярдап атат. Азыр биздин иштеп аткан биздин боордоштор, бир туугандар, жердештер ушул жерге келишип обед кылып кетишет. Бул жакта экинчи тандырга даярдап койгон окшойсуз, э? Төртүнчү тандыр. Төртүнчү тандыр самсага. Мына фарштарын даярдап койдук. Даярдап коюптур, мына пияздарын тууралап. Бул жагында болсо атайын ошо арчылган пияздар бар экен. Жакшы. Бул жакта эттер бул жакта экен да, мына даяр холодильникте турат. Бул жагында дагы мындай заморозка болгон эт. Булардын баардыгы, айта кетчү нерсе, баардыгы халал мунун баардыгы. Ушул жерде намаз окуган биздин бир туугандар бар, намазканалар бар, аларды да буюрса тартып көргөзөбүз. Ишиңизге амат, анда биз кийинки кананы тартып көргөзөйлү. Айдын ака. Tinch bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishishga nasib Ана, qilsin. Кудай кааласа, кетти мына самса. Азыр самсанын аркасынан ээрчип, биз наркы комнатага киребиз. Кухняга, залга, мына ашканага кирсек болот. Мына бул жерде киргенде эле бир, эки, ассалам алейкум. Эки, үч, төрт, беш, алты стол бар экен. Негизи эле. Холодильникте суусундуктар жана шириндиктер. Бул жакта көрсөтө кетейин, айран турат. Бул жакта айран менен дагы камсыз кылууда. Мына, достор, сиздерге мен кухняга кириштен алдын могу лагмандарды көрүп атасыздарбы? Менюну тартып көргөзүп коеюн. Мына жакта 8000, 7000, 3000, 2000 дегендердин бир азыр сиздерге мына айрандын бир баягы стаканы, бир идиштегиси 1000 сом. Бул 1000 ушул корейский акчага, биздин Кыргызстан сомуна же рубльге бир 56 000, 56 сом же 60 сом болот, 56 рубль же 60 сом болот. Бул жакта, например, силер мына мантыны көрүп атасыздар, 8000 деп турат. Бул болсо 450 сом. Азыркы курс менен айтканда, көрүп атасыздар, 10 000 сом. Курдак бир порциясы 600 сом болот же болбосо рубльге 560 сом болот. Ачуу эттен жана жареный жана башка шашлык, гуляш, манты, курица, баардыгы эле ушундай тамактар бар. Анда бисмилла деп кухня жагына бир көрүп коелу. Ал жакта, ассалам алейкум, устака, тамактар, эмне тамак бышырып атасыз бул жака? Аш кылып атасыз. Ана мына акам аш кылып атыптыр. Қазір канча жылдан бери повар болуп иштейсиз негизи? Эмма, 23 жылдан бери. 23 жыл болуптур. Самса жапкан Мадамин акабызга 15 жыл болуптур самса жапканы. Сиз старший повар экенсиз да. Ана мына көрдүңүздөр, туугандар, достор, Кореяда алыста жүрсөк дагы биздин ушундай боордош бир туугандарыбыз бизди ширин ширин тамактар менен камсыз кылып турат. Биз эч кандай мындай өзүбүздүн тамактардан өксүбөстөн тамактанып турабыз. Бул жакта картошкаларды ачып даярдап коюптур. Булар шорбо экен да бул. Куурма. Куурма. Жарко. Жарко. Бульон. Бульон, ана баардык казан кебаб. Бул эмненин этинен? Кой эти. Койдун этинен. А, машалла, жакшы экен. Бул жакта окорочка, бул гуляшка го дейм. Тауықтар. Тобук, мына тобуктар, бышкан тобуктар, эттери болсо самсаларды мына жаап, азыркы келген самса, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул жакта нан бул жакта турат экен. Мына гуляш, буштекстерге даяр болгон продукциялар. Холодильниктерде эттер жана башка продуктылар сакталмакчы, өзүңүздөр күбө болуңуздар. Бул мына көрдүңүздөр, окорочкалар баардыгы халал. Бул жакта сертификаты менен, эч кандай бир левый, баягы магазинден алып келип эле түшкөндү жасай берген жери жок. Мына көрдүңүздөр, бул жакта телефондорду, планшеттерди коюп алып, Кыргызстанда жана башка жактарда, дүйнөдө эмне жаңылыктар болуп аткан болсо, көрүп турабыз. Мына айта кетчү нерсе, бул жерден эттер бар, атайын кыркылган, даяр койдун эти, малдын эти. Бул жака таразага коюп сатып алсаңыздар да болот. Бул жака тамакка иштетишет. Курма, бул жана өзүбүздүн кара мындай чайлар, баягы кыпкызыл кылып чай ичем дегендер үчүн ушундай чайлар дагы бар. Условия баардыгы жакшы. Мына мен сиздерге дагы бир сыйра бул тарапты көргөзүп коеюн. Мына бордоштор самсаларды алып келип жеп атат. Мындай бул жакта Кыргызстан деген биздин желегибиз менен мындай кийизди илип коюптур. Мына, достор, ассалам алейкум, домла, тамагыңыз таттуу болсун. Мына, достор, бул жакта тургандар биздин кыргыз бир туугандардын машиналары, обедке келишкен. Азыр обед учуру. Мен сиздерге дагы бир сыйра муну көрсөтүп өтө кетейин. Бул Кореядагы Чаңйоң деген шаар. Кореяда жүргөн мекендештер келип ушул жактан тамактанып, обед кылып кетсеңиздер болот. Бул ушул Корея Чаңйоңго келгенде эле центральный көчө, могул жерде круговой бар. Магазиндин, супермаркеттин эматынын жанында. Могул жакта тургандар жалаң биздин кыргыз бир туугандардын портерлери жана башка машиналары ушул обедке келишти. Ушундай болгон үч этаждуу. Турак жай биринчи этажында жайгашкан «Достук» деген ашкана. Ушул жака келиңиздер, тамак келип тамактанып кетиңиздер. Баарыңыздарга ассаламу алейкум, жакшы комментарий калтырыңыздар.